Алла ыраазы болсун. Ушул Жакшы, молодец. Эй, давай, будущий генерал. Сен өзүң кичинекей эмессиң. Камчыбек Ташиев үч эмдүү үй бүлөгө батир белек кылды. Бүгүн, 11-октябрда, Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев үч эмдүү болгон үй бүлөнү кабыл алды. Манас шаарынын борборунда жайгашкан заманбап үч бөлмөлүү батирдин ачкычын үй бүлөгө тапшырды. Неберелер кулук болсун, ден соолуктары чың болсун. Мына биз сиздердин, биздин элибиздин, жерибизде ушундай үч эм туулганына сүйүнүп атабыз, кубанып атабыз. Аны ушу өткөндө мага ушинтип айтышканда, баягында биз бир куттуктайлы деп атабыз. Кудай кааласа, ошол балдарыбыз, кыздарыбыз жакшы болуп чоңойсун, ден соолуктуу болсун, ойноп күлүп жүрүшсүн деп бир квартира алдык эле. Мына, үч комнаталуу, жакшынакай, жаңы бүткөн үйдөн чоң квартира. Ушу сиздерге, сиз атаңыз катары сизге берейин, чоң атасына. Ден соолуктуу болсун, ойноп күлүп жүргүзүн, жакшылыктар болсун. Иштериңерге ийгилик, ден соолук баардыгына. Жакшылыктар болсун, балдарыңыз жакшылап чоңойсун. Мына документ, как положено дейт. Мына жаңы оолар маселеси түштү го, мына жаңы ак үй, ошонун жанында. Сен өзүң кичинекей эмессиң. Молодец. Кандай, жакшы эле, ден соолуктар жакшы? Жакшы. Бир ай болгондо областнага чакырып текшеришти. Эстери кошулуптур, 8. Жакшы, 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 жакшы. Ден соолук болсун, балдар. Эми жакшылап чоңойткула, ден соолукту карагыла, жакшылап. Кудай кааласа, ошол биздин берген белеги ушул балдарга буюрсун, ушуларга кичине болсо жардам болсун. Рахмат чоң. Рахмат, өзүбүз жардам берип карашып турабыз. Айта элек да. Айтат. Красавица. Бул баардыгы эле эмесин апасына окшойт. Атаңа окшош экенсиң. Рахмат дегиле. Алланын ыраазычылыгы үчүн. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Ушул. Жакшы, молодец. Эй, давай, будущий генерал. Давай. Мейли, рахмат, тынч болуңуздар. Силерге дагы иштериңизге ийгилик. Жакшы, жакшы. Ден соолуктуу болгула. Жалал Абад облустук төрөт үйүндө быйылкы жылдын 28-августунда 34 жаштагы Нурайым Исакова үч эмди жарыкка алып келген. Үй бүлө буга чейин Манас шаарында батирде жашап келген. Жолдошу болсо такси кызматында иштейт. Үч эмди үй бүлө Камчыбек Ташиевдин жеке каражатынын эсебинен берилген үйгө ээ болуп, кубанычтарын жашыра алышкан жок. Биз квартирада турат элек. Азыр жакшы. Аллахыма миң шүгүр кылабыз. Ошо Камчыбек Ташиевке, баарына, ошол үй бүлөсүнө эме кылабыз. Ошо толкунданып бир аз эме болуп атам да бияктачы. Рахмат чоң. Ошо Камчыбек Ташиевке ыраазычылык билдирем. Аллахым эки дүйнө бактылуулугун берсин, үй бүлөсүнө амандыгын, тынччылыгын берсин. Ар дайым ушу элге жардамын эч качан аябай, ушинтип муктаждарга жардам берип жүрө берсин. Үч эм неберелүү болдук эле. Генерал өзү өз колу менен күлүштү, китепти тапшырды. Иштерине ийгилик, ден соолуктуу болсун. Ар дайым кыргыз элине жараган неберелерим, кыргыз элине жараган жакшы неберелерден болсун деп атын Камчыбек койдум. Аталган үй бүлө үч эм менен кошо жалпы алты баланын ата энеси. Жаңы төрөлгөн уулуна чоң атасы элге генерал Камчыбек Ташиевдей кызмат кылган азамат болсун деген тилек менен Камчыбек деген ысым ыйгарган. Ал эми кыздарына чыган айымдардай акылдуу жана ыймандуу болушсун деген ниетте Камчыбек Ташиевдин апасынын ысымы Алима, ошондой эле Кыргызстандын биринчи айымынын ысымы Айгүл деген ысымдар ыйгарылган. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, Регион.